Саламатсыздарбы, өзгөндүк туугандар! Участок сатылат Өзгөн, Красмаяк айылында. Мына ушул арыктын биягы. Бияк Жыланды. Жыландыдан мындай Красмаякка келип туруп эле биринчи көчөдөн солго буруласыздар. Келип, о машина турган жерге чейин келип токтосоңуз болот. Арык кышы жаз токтобойт экен. Анан мына жерге сарайды салып туруп, малды ушул жерге сугарып, мына ушул поляларга кое берсе болот экен. Элдин малдары жүрөт мына азыр деле. Өздөк, каз кызыккандарга. Эң кызыгы, арыкка чейин 5-6 метр ташталыптыр мына ушул жерге чейин. Мына ушул жердин мынаягы болуп калат. Биягы арык. Поляга эсептелип кетет экен. Мына ушундайынан биягына 15 метр жерге чейин. О, туалет турат го, мына баня, туалет. О, ушу нак үйгө чейин болуп калат ошондо. Мына ушу навеспи, гаражбы, ошонун арка жагы болуп калат. Азыр бул жерде эч ким жашабаганына байланыштуу соседтер убактылуу мынандай кылып буюмдарын коюп пайдаланып атышыптыр. Ошо баня сүрдүрүлөт. Туалет сүрдүрүлөт. Мына жерде турган туалет. Мыналар алынат экен. Мына баняларды. Анан мына жерден эң кызыгы, арык суу, таза суу бүт бар экен да, свет. Мына ушу үйлөр. Мына жерден айылдыктар кран суу алып өтүптүр. Ушун боюнча мынанын астынан. Ушул жерден эле сууну тартып алып, үйүңөргө алып кирип алсаңар болот. Мына туалет дагы жок болот, баня дагы жок болот ошондо. Ошо кран суу алып өткөндө мына жерди чукутуп туруп, тегизетип туруп, берин мына өйдөрөөк болуп калган бир аз. Ошо боюнча карабай койгон экен. Мына ушу үйдүн алдынан болуп калат биягы участок. Мына ушул жерден дагы бир айылдын ичинен келген көчө бар. Келип эле мына жерге үй салып алган болсоңор, мынандайынан айылдын ичине кирип кетесиңер, мынандайынан мал жайса болот. Бияка о нарак адырга чейин кетип калса болот. Анан ону жактан дагы бир көчө бар. Участок бир аз узкийраак экен, бирок Бишкекте 3-4 сотик жерге сонун кылып үй салып атышат да. Мындайынан келип туруп, Жыландан келип туруп эле мындай солго бурулуп туруп, мына жерге келип токтоп, мына жерге үй салып, мына жерде жашай берсеңер болот экен. Баасы 1 200 000 сом экен.